Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде азыр ойгонсоңуздар, же кайсы бир инсандын тиши ооруп, же болбосо ушул тиш жагында кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болуп жатса, анда экранга жакыныраак келиңиз, анткени сиздин бардык суроолоруңузга жооп берүүчү инсан да азыр студиябызга келип калган чагы. Тааныштырсак? Тааныштырабыз. Негизи биз бүгүнкү темада ассорти деп алдык. Тамак аштар болот. Сөз турда тамак аш тангандан кийин ушундай тишти дагы туура тазалаш керек. Бул туурасында ушундай маалымат алуу үчүн Талай Асанбаев аттуу агабызды чакырганбыз. Саламатсызбы? Келиңиз. Саламатсыздар. Башкы дарыгердин орун басары, биз билген 4-чү поликлиниканын тиш доктору. Тиш доктору. Негизи бизге мурундагы бир агабыз келген, стоматолог болчу ал дагы айтканда ошо жатарда тишти тазалаш керек, анан эртең менен турганда эмес, эртең мененки тамактангандан кийин тишти тазалаш керек дейт. Туура да, кошуласыз да? Эми ал кесипте иш буга чейин эң туура айтып берген нерсе, негизи кечкисин тамак жегенден кийин, эртең менен эртеңки таңкы тамактан кийин. Эгер ар бир инсан өзүн сыйласа, ар бир инсан баягы тиш тууганына же ооз көңдүгүнө бир 5 мүнөт күнүгө убакыт алып кое турса, бөлө турса, мен ойлойм тиштери бул өмүрдүн аягына чейин такшакай кызмат кылып берет деп. Көп учурда азыр ушундай аба ырайда кескин муздап калды. Анан кийин бизде көбүнчө да ушундай учурлар болуп калат да. Муздак сууну ичип ийебиз, артынан кайра ысык ичип ийебиз. Анан бул нерселер эмалин кетирет экен, жаракай кетирет экен деген да сөздөр бар. Ушул сөздүн канчалык деңгээлде чындыгы бар? Бул сөздүн чындык деңгээли эң жогоркуда. Себеп дегенде ооз көңдөгүнүн айрыкча баягы температуранын кескин түрдө өзгөрүлүшү, ысыктан муздакка же тескерисинче муздактан ысыкка бул тиштин эмалинин баягы жаракаларына алып келет дагы кийинки ооруларга эң жакшынакай жагдай түзүп берет да. Эң сонун экен. Ал эми биз тиш доктурга барган күндө көпчүлүк учурда айтып калышат бизге тишиңди туура эмес, сен тазалайт экенсиң деген сөздөрдү угабыз. Анткени бул жактагы айрым клеткалар жабыркап калыптыр деген кептерди угабыз. Сиз бүгүн бул затты ала келиптирсиз, демек бизге көрсөтүп берет турбайсызбы? Кандай туура тазалаш керек? Мүмкүнчүлүк болобу? Колуңузга алып көрсөтүп бересиз. Мүмкүнчүлүк болот. Келиңиз. Негизгиси бул айтып алам жанагы эгер ар бир өзүн сыйлаган инсан 5 мүнөт убакыт эртең менен 5 мүнөт убакыт кечинде туура тазалап, оозуна туура көңүл баягы буруп, көңүл бурса бул өмүрүн чейин сактайт депчи. Эми бул модель. Бул адам баласынын ооз көңдүгүн чечет. Менин тишим деп коелу мисалы. Сиздин тишиңиз. Биринчиден бизге эң негизгиси баягы тиш пастасын тандап алуу. Экинчиден тиш щеткасын тандап алуу. Анан кийин тазалоо ыкмалары. Тазалоо ыкмалары кандай болуш керек? Катуу, жумшакпы? Негизгиси щеткенин үч түрү бар: катуу, жумшак жана орто деген. Азыркы маалда орто. Жумшактын өзүнүн дагы көрсөтмөлөрү бар, катуунун дагы өзүнүн көрсөтмөлөрү бар. Ошондуктан биз баягы норма катарын алып, орто жумшактыгын алалы. Келиңиз анда сиз азыр синхрондуу түрдө көрсөтүп бериңиз, кандай туура тазалаш керек дегенди. Мен эртең менен турдум, пастаны ысыктым. Сиздин айткан жообуңузга туура эмес тазалайт атпайсызбы? Көп учурда адам баласы бир тарап эле тазалайт да, бир тарап эле минтип элечи. Андан тышкары баягы ылдыйкычтерди ылдыйкыдан өйдө же болбосо мындай тазалоо деген нерсе ар бирөө балким билсе билгендир, бирок билбегендер да көп. Анан кийин ар бир тиштин үстүндө баягы чуңкурчулары бар, дөңчөлөрү бар. Ошолорду дагы жакшынакай тазалаш керек да, буларды теңчи. Ичинен дагы баягы шыпыруу неметиндей кылып да, үй шыпырткандай, үй шыпырткандай эле. Ошондо гана баягы мен ойлойм туура тазаланат деп. Эргилер айтат, тиш билөөсү канап кетет деп. Туура канап да кетиши мүмкүн, бирок мындан эч коркуу кереги жок. Бирок тиштин билөөсү эгер канап кетсе, бул алдын ала айтыш керек, баягы тиш доктурга келип көрүнүп кетүүнүн бир себеби да. Ошо тиш тазалаганда ошо тиши канаган, бүлөсү канаган бул нормалдуу эле нерсеби? Жок, нормалдуу нерсе эмес. Канабаш керек. Канабаш керек негизи. Ден соолугу чың адам. Эгер канап кетсе, анда айтып атпаймын, бул туура көрсөтмө тиш доктурга келиш керек деп. Ал эми үстүңкүсүнчү? Үстүңкүсү ошол эле сыяктуу, бирок эгер ылдыйкыстан ылдыйдан өйдө карай шыпырсак, үстүнөн болсо тескерисинче өйдөдөн ылдый карай шыпырасы минтипчи. Баарын тең шыпырып, же болбосо баягы мындай да кылат да. Ичинен болсо кайра эле баягы дөңчөлөрү менен эми чуңкурчулары жана таңдай жагынан да шыпыруу баягы неме
шыпырғандай да бар, мен тұрш керек та. Ал мындай сұрақ берем келіп отырды да, сізгечі. Негізі, ошо кейбір шоткалар бар, қайсыл компания екенін айтпаймын, ошо шотканың арт жағында дағы бұдырчалар бар, таңдайды да тазалайды деп отырды. Ошол нәрсе қажет пе? Эми ооз көңдөйүн таза алып жүрүү эч качан бул зыянга алып келбейт. Ошон үчүн эгер баягы бұдырчалар өтпөспү, анын дагы немелери бар, түрлөрү бар. Катуу болсо таңдайды жаралып коет, жумшак болсо жарабайт. Ошон үчүн анын дагы өзүнүн көрсөтмөлөрү бар, бирок тазалап туруу бул абзел. Эң сонун экен. Ал эми биздин телекөрүүчүлөрдүн арасында ойлойм дагы ушул тиш доктурга баруу бир өзүнчө бир коркунучка айланган. Фобия десек болот, көпчүлүктөр коркот. Бул фобиядан кандай жол менен арылса болот деген суроону бергим келип отурат. Бул фобия илгертен баякы союз учурунда калган фобия да. Азыркы заманда заманбап техника бар, заманбап дары-дармек бар. Ооруп жадагасы жана күчүнөкөй ине союзундагы оорутпай союуга азыр жетишкенбиз жана ошону колдонуп келатабыз. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы заманда коркунучтун эч нерсе кереги жок, кажети жок. Жөн эле баягы өзүн ошого көздөп эле алып келип өзү келсе, бирок ар бир адам, ар бир инсан бир жылда эки жолу келиги тийиш. Тиши ооруса дагы, оорубаса да. Бирок коркуп турган жарым жыл сайын барып профилактика алып көрсөтүп туруш керек. Алдын алуу болгон. А бизде ушундагы тиши ооруп анан кийин түнү менен уктабай калып анан эртеси барып жылдыр салбай. Аныңыз да бар, бирок эми учур менен пайдаланып айтат элем. Баягы бизде көбүнчө кош бойлуу аялдар көп. Жаш балдар бар. Баары тең, сиз айткандай айрыкча кош бойлуу аялдар баягы түнү менен ооруп же болбосо жагы шишип калмайынча, көзү көрбөй калмайынча, көзү көрбөй калмайынча, жалып калмайынча келишпейт да. Бул эң туура эмес. Ошондуктан мен ойлойм, учур менен пайдаланып айтайын элем. Ар бир инсан бир жылда эки маал келтирсе өзүнөн башка пайда эч кимге жок да. Жакшы, анан мындай суроону бергим келип атат да сизгечи. Кээ бир инсандар ушундай катуу нерселерди жейт, анан кийин эмне андай десек айтышат да, бул катуу нерселерди канчалык катуу нерселер жесең тишке ошончолук пайда депчи. Жумшак нерселерди жей берсең кийин катуу нерселерди жей албай каласың. Мисалы үчүн нандын катуусун деп айтышат. Буга сиздин жообуңуз. Эң туура суроо. Бул баягы азыркы заманда ар бирибиздин бизде баары тең бала бакырай карындаш ини деген бар. Баары тең тишке катуу зыян келбесин деп эмнегедир баарына тең жумшак тамак алып беребиз, сиз айткандай пирожное, булочка, тиңдей мындай. Бирок ал таттуусу таттуу, бирок могу тиште деле катуу деп атпайбызбы? Катуу тамак чайнаганда ошол эле мисалы алма, ошол эле сабиз же болбосо сухарь, тиштин өзүнүн көрүнгүсүн мондай бир амортизационный функциялар бар. Тим атпайбы? Буларды иштеш керек, буларга да кичине күч бериш керек. Буларга күч бермегенче мына тиштин бөлүүсүнүн баягы кийинки кызматына дагы жардам берет. Демек булар чыңалат турбайбы, катуу нерселерди чайнаганда ушундай амортизация болот экен да. Ошо амортизация болгон себептен баягы кан жүгүртүү бөлүүсүнө чыңалат да. Көрүнгүчтү бул деле ушундай эле модель сыяктуу. Демек катуу нерселерди тиштеп туруш керек. Катуу эми катуу десе анча катуу эмес. Өтө катуу десе. Темир чайнап алып. Кудай сактасын. Биздин телекөрүүчүлөр үчүн бүгүн ойлойм абдан жакшы кеп кеңешиңизди бердиңиз. Чоң рахмат сизге. Таңырта келип мына ушундай маек куруп бердиңиз. Терең ыраазычылык. Ишиңизде ийгилик болсун. Чоң рахмат. Келип бергениңизге рахмат.